А сен Каргамастан иштеп атасыңбы? Ооба, бул жакта иштейм. Ушу 90% кийимдерге акция койдуңарбы? Ооба, караңызчы, бүт баарына: безрукавкаларга, шымдар, батниктер, двойкалар. Ооба, мына рубашка эмелерге дагы койсуңар. Кардиган, ооба. Кардигандарга, футболкаларга. Муну экөөнү алсаңыз, үчүнчүсү бекер болот. Почти 90%ине. Почти бүт эле кийимдерге акция болуп атат. Канча күн болот бул? 3 күн болот бул. 3 күн болобу? Анда баштайлы анда. Мейли, баштайлы. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Метро Текстильщиктен ал бешинчи чыгуусун көрүп атасыздар, бешинчи выход. 20 метрдей келсеңиздер да, бул жерде ар дайымкыдай эле Карган Москва дүкөнүн билесиздер. Бул жерге магазиндин ичинде 90% кийимдерге акциялар, скидкалар, 3 күндүк акциялар болот экен. Андыктан жетишип калыңыздар. Толук маалыматты азыр Асал карындашым экөөбүз толук берели. Бул жердин иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин дем алыссыз иштейт. Андыктан биз менен болуңуздар, лайк басып, группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Балким, ушундай арзан кийим издеп жүргөн биздин мекендештерибиз бардыр. Урматтуу мекендештер, мына «Карга Москва, мужская одежда, обувь» деп жазылып турат. Ушул жерден киресиздер. Ушул жерден киргенсиздер, мына магазиндин аурасын көрүп атасыздар. Өтө сонун, сапаттуу, мыкты кийимдер сиздер үчүн келди. Урматтуу мекендештер, дүкөндүн ичине киргенде эле өтө сонун акциялар жана мыкты сапаттагы кийимдерге 3 күндүк акциялар башталыптыр. Толук маалыматты мына Асал карындашым экөөбүз бергенге аракет кылайлы. Саламатсыздарбы! Ооба, бизде акциялар башталды. Бул футболкаларга акциялар болуп атат. Моундай футболкалар көрсөңүздөр болот, ар кандай надписьтер менен. Булардын өздөрүнүн баасы 1900 болгон, а бирок акция менен 990 рубльга аласыңар. Мондайлар да бар, булардын баары 1800дөн болгон. Жана үстүндө көрсөңүздөр болот ар кандай бренддин футболкалары, размерлери бар жана калса расцветкалары дагы. Так, буларды көрсөтө кетсем, мынакей. Жана ошондой гана бул жакта. Ошол кийимдер. Ооба, Stay Strong жана ар кандай түстөрү. Бул да 990дон. Ооба, булардын баары. Экөөнү алсаңар, үчүнчүсү белек экен. Үчүнчүсү белек. Андан кийин батниктер дейли. Бул футболкаларды кетсек, булар деле өздөрүнүн баасы 2700 болгон. Мынакей, көрсөңүздөр болот, ар кандай расцветкалар да бар: кара расцветка, жашыл. Булар скидка менен 1500 рубль болот, мынакей. Мына 2500, 2300 болгон. Рубашкалар, ооба, булар деле 1490. Булар да акцияда болуп атат. Булардын размерлери жана түстөрү деле бар. Андан кийин шымдарга, джинсыларга келсек, буларга да акция болуп атат. Ар түрлүү мына цветтери жана алсам, көрсөңүздөр болот. Кандай цветтер бар? Булар деле скидка менен 1500 рубльдан болот. Баардыгы 1500дөнбү? Ооба. Так, моундай широкийлерге, мындай адамдарга. Так, булар түстөрү бар экен, ар кыл размерлери бар экен. 1500 рубль. Мыналар акциялар болуп атат экен азыр, а? Ооба. Ушулар дагы акциялар экен. Булардын өз баалары кандай болгон? Рубашка 2500дөн болгон булардын баасы. Мына бул 3500дөн болгон. Булар дагы 1990дон, э, баардыгы? Баары 1500 рубльден, ооба, акция менен. Жана рубашка моундай болгончу, мынакей, булардын баасы 1200 болгон, скидка менен 1500 рубльдан. Эми мына жилеттер, мен кийип турган жилеттер. Ооба, булар двухсторонний безрукавкалар болот да, эки жагы менен кийип кирсеңиз болот. 1500 рубльдан болот булар дагы. Так, булардын ар кандай түстөрү бар, булар деле баары двухсторонний. Жана шымдар, спортивный шымдарга өтө келсек, буларга да өтө көп түстөрү бар. Булардын өздөрүнүн баасы 2700, 3500 яғни 3500ден болгон, мынакей. А акция менен 1500 рубльга булар деле, мынакей, көрсөңүз болот. Эми мына футболкаларга токтолсок. Батниктер, ооба. Мыкты сапаттагы футболкалар. Булардын деле бүт брендти. Булар канчадан болгон эски баалары? 2500 болгон булар, 2500. 2500дөн азыр? 1500. Анан двойкаларга келсек, могу двойкалардын баасы 5500дөн болгон. Лининг фирмасынын двойкалары, холодок. Бул скидка менен всего лишь, мынакей. Азыр комплект 1990 ба? Двойка. О. Ар кандай түсү: жашыл түсү бар, серый. Бул дагы 3 күн болот, а? Ооба, дагы 3 күн болот булар дагы. Ар кыл размерлери бар экен, мекендештер. Размерлери, түстөрү дагы ар кыл экен. Келип жетишип калсаңыздар болот. Жана берки двойкалар дагы акция болот. Булар дагы? Жок, мына могулар. Булар, а? Ооба, булардын деле ар кандай түстөрү бар. Размерлери. Буларда Булардын комплект түстөрү бир миң көп. 990бу? Ооба, булар Комплект. двойка, ооба. Арзан экен да комплект болсо. Жана бут кийимдерге өтө келсек. Бут кийимдер. Могу футболка калып кетиптир, могулар деле бар бизде. Футболка, батник. Булардын баасы, Холодок. эски баасы деле 2500 болгон, 2700, 2500. Холодок варианттары. Булар скидка менен атүгү Ар кыл размерлери, 990 рубльдан. түстөрү бар экен. Булар остаток эмес, мекендештер. Ар кыл түстөрү, размерлери бар. Келип тапсаңыздар болот. Эми бут кийимдер 990дон болот Ооба, булар. ошолордун баары акция менен болот. Бул да 3 күн, э? Ооба, булар деле 3 күн болот. Көрсөңүз болот, ар кандай размерлери. 990дон 3 күн. Жана Размерлери бар. Бул Бут кийимдин тандоо көп. Выбор көп. Анта линейкалар баары оригинал, көрсөңүздөр болот. Жана калса Nike, Adidas, бүт эле фирманын бут кийимдери бар. Классика бул жакта. Джорданы, жаңы келгендери булар. New Balance, бүт баары. Эми мына футболкаларга токтолсок, акция. Булар дагы экөөнү алса, үчүнчүсү бекерби? Ооба, экөөнү алсаңыз, үчүнчүсү бекер болот. Бул өзүнүн өндүрүштөр экен, э? Ооба, мондайлар көрсөңүз. Мен кыргызмын деген кыргыз орнаменттери менен Мындай. мындай футболкалар 990дон, эки футболка алсаңыздар, үчүнчүсү бекер, белекке Мындай берилет экен. майка. Бул дагы 3 күн, жетишип алыңыздар. Джордандыкы. Булар деле акция менен, экөөнү алсаңыз, үчүнчүсү бекер болот. Жана батниктер, Levi's, Мыналар, а? турецкийлер булардын баары. Булардын бүт баары 1500 рубльдан болот. Негизги баасы 2500, 3000ге чейин сатылган булар. 2900дөн мурункусунда көрсөткөн элек, азыр 3000ге чейин болот. 1490 рубльдан Ооба, болот ошолордун экен. баары акция менен. Булар сапаттуу кийимдер, эч кандай эч нерсе болбойт. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына образ кылып дагы коюп коюптур. Образ дагы кылып. Анан образ тандай алып аткан болсоңуздар, Асал карындашыбыз ушул жерден образ тандап берет өзү, силерге жараштуу кылып. Сиз мындай шым кийсеңиз, мындай кылсаңыз, жарашыктуу кылып, өзү сонун образ тандап бергенге аракет кылат. Андан сырткары бул жерде носкилер бар, ич кийимдер бар, ремендер бар. Кепкалар. Кепкалар дагы, мына акция жүрүп атат кепкаларга дагы. Кепканын дагы түрлөрү көп. Жана айта кетсем, бизде моундай купондор бар. Биз ар келген клиентке бирден беребиз. Бул купонду эмки келген покупкага колдонсо болот. 1000 рубльден. Ооба. Бонус. Ооба, бул бонус сыяктуу болот да. Баардык келген кардарларга 1000 рубльден беребиз. ушундай бонус берет экен. Эмки покупкага уже бул скидка 1000 рубль болуп калат. Ооба, мисалы, кийинкинде соода кылсаңыздар, ошо 1000 рубль скидка кылып берет сиздерге. Жетишип калыңыздар, бул дагы 3 күндүк болот, мекендештер. Андыктан жетишип калыңыздар. Мына өтө көп кийимдерге, бут кийимдерге акциялар жарыяланыптыр. Өтө арзан, анан бул жерде сапаттуу кийимдер бар, баарыңыздар эле билесиздер. Андыктан ошол 3 күндүк акцияга жетишип калыңыздар. Кийим тандай алып аткан мырзалар болгон болсо, Асал карындашыбыз өзү образ кылып тандап бергенге аракет кылат. Бул жердин дагы адрестерин айта кетсек, метро Текстильщиктин бешинчи выходдон чыкканда мурунку KFC Росник деп жазылып турат, ошонун эле эшигинен кирсеңиздер, Карган Москва деп жазылып турат. Иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин, дем алыссыз сиздер үчүн иштейт. Баарыңыздарды күтөбүз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздер Москва Казакстан кирди чыкты кылганы ишеничтүү, тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Документтериңиздерди алдын ала кара тизмеден баарынан текшерип, өзү пересадкасы жок алып кирип чыгат. Андан да баса, эгерде менин атымдан, Алсу Рустамованын атынан деп Бакыт агама кайрылсаңыздар, анда сиздерге жолго чыгуучу миграционный, трудовой договорлор бекер.